катуу шайлоочулар, төртүнчү октябрда бир күн колуңарга бийликти. Беш жылда бир күн колуңарга бийликти. Бир эле күн. Мына ошол колуңардагы бийликти жан дүйнөңөр менен, ыйманыңар менен сатылбай, нетпей шайлап алсаңар, жеңиш силердики болот. Эгер сатылсаңар, сатылсаңар, бизде Турсунбай ажы деген бар, айтып келатат. Сатылсаңар, зекет катары алдык деп эсептегиле. Мен сатылга добушум үчүн алган жокмун. Ушул бай депутат экен, бай талапкар экен, мен зекет катары алдым дегиле. Анан зекет катары алдым деп туруп, анан өзүнө добуш берип койсоңор, анда да болбойт экен. Зекет катары алдым деп, ошону кидала кылышыңар керек экен. Мына ошондо силер аны да тозоктон бошотот экенсиңер, өзүңөр да тозоктон бошонот экенсиңер. Муну Чубак ажы да айтып атат. Только кидала кылыш керек, ага добуш бербеш керек. Вот шарт ушул экен.